Бул видео байкоодо Бишкектен Токтоол жана Манас проспектисинин кесилишиндеги көңүл ачуучу жайдан чыгып келе жаткан эки адамдын бири тышта турган жигитти чыканагы менен бетке урганы тартылып алынган. Анда такси күтүп турган бала бейтааныш адамга муштум менен жооп кайтарганда масты жүлөп бара жаткан киши баланы бутка тээп ур токмок алып кирген. Кафеден чыккан 10 чакты адам сабалып жаткан балага жардам бергендин ордуна көз салып турушкан. Бирок бул окуя видеого толук түшпөй калыптыр. Бүгүн аталган жаңжал боюнча жаңы жагдайлар белгилүү болду. Башка тарапта орун алган видео байкоого түшкөн материал колубузга тийди. Анда жөнөлө турган баланы экөө эмес топ адамдар ур тепкиге алып жатканын көрүүгө болот. Муштум анын бет жагына тийип каттуу соккудан жыгылып калган. Ордунан тура албай калган баланы ошол сабаган эле кишилер жетелеп барып, кафенин жанындагы отургучка таштап кете беришкен. Жагы сынган баланын атасы келип тез жардам чакырган. Алгач баланы себепсиз сабап кол көтөргөндөр Бишкектин 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери экени айтылган. Кийинчерээк видеодогу чоң муштум милиционерлер Аламүдүн районунда иштейт деп чыгышты. Азыркыга чейин маалымат жашыруун болуп жатат. 3 гости кыздар отурушкан, анан ошол алар мас болуп деген мен милицияда иштейм деп ал кыздарга ошентип айтып атканын уккам да. Алар менен бир сыйра урушуп талашканы чыгып кетишкен. Андан кийин тиги бала отурган, тиги 3 кыз мененчи анан эжешке до свидания биз кеттик деп кетишкен. Андан кийин эле көп узабай эле кайра келип калышты. Туалетке барып, боозун мурун тазалап, мектеп жаап, эмне болду десек, ушинтип балдарды сабап кетишти. Деселек деп ошол жанагы эле балдар сабашыптыр. Маалыматтар боюнча Аламүдүн райондук ички иштер башкармалыгында иштеген Азамат аттуу кызматкер туулган күн өткөрөт. Жалпысынан 12 кишинин тегерегинде чогулуп кафенин ушул бурчунда отурушкан. Анда коноктордун көбүн милиция кызматкерлери түзгөнү айтылып жатат. Алардын бири 1-май райондук милицияда иштеген Шайлообек деген кызматкер экенин сабалган жигиттин жанындагы кыз айтып берген. Бирок кылмышты жаап жашыруу аракети көрүлүп жаткандай. Окуядан бир жума өтсө дагы Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы эмдигиче үн катпай жатат. Алар мында милиция кызматкерлеринин катыштыгы бар жогунда тастыкташкан жок. Айтымдарында видеодон кылмышка тиешелүүлөрдүн беттерин тааныбай жатыптыр. Азыр ошол такталбай атат да, ким урганын такталбай атат. Видеодон көрүнбөйт ага. Видеодон көргөнү менен ал жерде ким экенин ал жерде эч ким тааныбай атпайбы? Ошол жерде урушкандар, же болбосо ушул жерде күйөө болуп тургандар келип, эми оорекини көргөм, моо бала деп көрсөтүп бергенге, биз ошон үчүн иш аракеттерди, тергөө ыкчам аракеттерин жүргүзүп атабыз. Ошол жерде добровольно эми моо баланы көргөм, моо уруп аткан деген бирөө болуп келип айтса, анда биздин тергөө амалдары тезирээк жүрүп, тезирээк бул кылмыштын бетин ачууга шарт түзүлмөк. Милиционерлердин катышуусунда болгон э, бирок бул ушул ичинде милиционерлер болгон. Аны көрүп билип келген киши жок, даана сөймөгү менен көрсөткөн киши жок, ошондуктан азыр айтууга азыр эрте. Жабырлануучунун атасынын айтымында окуяга тиешеси бар адамдардын төртөөсүнүн аты жөнүн өзү тактап берген. Ошентсе да эч ким камакка алына элек. Бул ишке тартип сакчылары кош мамиле кылып жатканын айтууда. Алган эмес ишке тиешеси барлар телефон аркылуу коркутуп жатканын билдирди. Милиция кызматкерлерин баардыгын суракка алып келип жатышты, бирок мен видео материалдарыма таянып камаса болмок, бирок эмнегедир камаган жок. 15 жаштагы бала бир телефон уурдап алса, 2 сааттын ичинде иш козголуп камалып кеткен учурларды көрүп жүрөм, бирок бул жерде деген милиция кызматкерлеринин катышында болгон кылмышты аты жөнү даяр турса, видео материалдар даяр турса, эмне үчүн аларды камакка албай жатканына мен таң калып жатам. Мен коркконуман телефондорумду отключать этип салдым, себеби ачык эле түрдө коркутуп башташты. Тез аранын ичинде берген арызыңды прокуратурадан милиция кызматкерлеринен алгын, биз менен сүйлөшкөнгө чыккын деп. Учурда милиция кызматкерлери тарабынан сабалган баланын абалы жакшырып баратат. Жакынкы күндөрү ооруканадан чыгат. Ал эми милиция кызматкерлери катышты делген кылмыш иши аягына чыгышы күмөн болуп калды. Анткени арыз жазылгандан кийин Ленин райондук ички иштер башкармалыгы 4 күн бою кылмыш ишин козгоого кармап келген. Иш райондук прокуратурага өткөрүлүп берилип, эми кайра шаардык милиция карап жатканы белгилүү болду. Бирок карга карганын көзүн чукуу ары түшүнүктүү. Мындан улам жабыркаган баланын атасы президентке, ички иштер министрине, жогорку кеңешке кайрылып жатат. Рахажаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.